Assalamu alaikum dostlar. Bugün sizlerge elin arasında ötü köйгөйлүү болгон, бирок ошондой болсо дагы көп айтыла бербеген, жада калса дарыгерге барганда дагы ага өзүнүн ушул бардык көйгөйлөрүн айтканына карабастан айтылбай калган, айтылбай кала турган көйгөй тууралуу айтып берүүнү туура көрдүм. Бул болсо какырыктын көп чыгышы деп айтсак боло берет. Же болбосо мурундун бүтүшү деп кошумчалап койсок болот, анткени ушул эки көйгөй бир эле маселеге байланыштуу болот. Негизи нормада бардык эле билдирчелдер ички органдардагы көңүл органдардагы билдирчелдерден кан сыдыр бир өлчөмдө суюктук түрүндө ушундай слиз деп айта берели, слиз бөлүнүп чыгып турат, шилекей сыяктуу. Анын кызматы болсо ошол билдирчелди коргоп, ага түшө турган ар кандай зыяндуу болгон вирус, бактерияларды коргоп туруу болуп эсептелинет. Нормада бул бөлүнүп чыгып турат, бирок кээде ал ашыкча болуп кетет жана ошол учурда кайсыдыр бир көйгөйлөргө албетте туш болуп турабыз. Ошол көйгөйлөрдүн бирөөсү илимий тилде вазоматорный ринит деп айтылат. Бул болсо мурунубуздун артындагы билдирчелиндеги үч раковинасы бар, ошол жерде сезгенүү болгондо пайда болгон көйгөйлүү оору. Анын коркунучтуулугу башка ооруларга дагы алып келиши мүмкүн, өз убагында жардам бербесек. Мисалы синусит, каймарит сыяктуу башка көйгөйлөргө дагы, жада калса мурун кулакка дагы таасир этип атитке дагы алып келиши мүмкүн. Андыктан өз учурунда ушул ооруну жардам берип дарылап алсак, башка ооруларга өтүп кетүү мүмкүнчүлүгү жоголуп кетет деп айтсак туура болот. Демек ал биздин мурунубуздун артында сезгенүү пайда болгондо ошол жер ишип, натыйжада керегинен ашыкчараак слиз, тагыраагы суюктук, суу сыяктуу, бирок ага караганда коюу болгон суюктук бөлүнүп чыгат дагы. Бирок мурунубуздун эки тешигинин ичи таза сыяктуу эле көрүнө берет. Ал эми дем алуу болсо кыйын болот. Айрыкча кечкурун жатаарда башты койгондо балышка дароо ушул нерсе байкалышы мүмкүн. Ал эми окуучулар арасында дагы көп кездешет. Сабак учурунда өтө кызуу болуп аткан убакта мурун бүтүп дем алуу кыйын болуп калат. Ал эми сыртка чыгып жүргөн убакта бул нерсе анча билине бербейт. Жана дагы ал көбүнчө мурунубуздун тештер аркылуу алдыга эмес, көбүнчө артка кетип калат дагы. Муну биз какырык ылдый жактан чыгып атат, төмөндөн түшүп чыгып атат деп ойлой беребиз. Чындыгында маселенин бардыгы биздин мурунубузда болуп турат. Бул көбүн эсе инфекциялык жанагы вирустук вируска байланыштуу грипп деп эле айтайын, бир сөз менен острый респираторный вирусный инфекция деп коебуз. Ошол грипп экөө бир эле нерсе дээрлик. Ошол оорудан ооругандан кийин биз ошол грипптин симптомдору алып сакайып кетебиз, бирок ринит болсо калып кетет биз менен чогуу. Натыйжада бул көйгөй көп убакытка чейин бизде жүрө берет, жылдар бою жүрүшү мүмкүн жана ыңгайлуу жашоо мүмкүнчүлүгүнө албетте тоскоолдук жаратат. Сиздерге ушундан кантип арылуу керек, бир катар сунуштарды айтып өтөм. Албетте аларды аткарасыздар, аткарганда натыйжа болот деп ойлойм. Эгер натыйжа болбосо албетте көп убакытка чейин кыйналып жүрө берсеңиз лор врачка, оториноларинголог деген дарыгерге бир кайрылып коюу керек. Ушул мен айткан нерселерди дагы аткаргандан кийин жардам болбосо. Чындыгында бул биздеги өзүбүздүн денебиздеги өтө чоң көйгөйлүү болгон ооруларга дагы көңүл бурбайбыз. Ошондуктан бул кичинекей эле нерсе сыяктуу сезилет биз үчүн. Ошондуктан эч кур дегенде мен айткан нерселерди кылсаңыздар аз болсо дагы сиздерге жардам берет деп ишенем. Бирок бул мен айткан нерселерди аткаруу менен сиз бир гана вазоматорный ринит оорусунан айынып калбайсыз, ага кошумча иммунитетиңизди дагы бекемдейсиз, өзүңүздө болгон башка дагы көптөгөн оорулардан арылып калышыңыз мүмкүнчүлүгү жогору. Анткени азыр жалаң гана сизге пайда бере турган
Ал эми организмиңизге болсо зыяны дээрлик болбой турган нерселерди сурыштап өтмөкчүмүн. Демек башынан баштай берели. Эң алгач биз үчүн керектүү болгон нерсе витамин D. Бул бир гана ушул ооруга эмес, бүтүндөй денебиз үчүн өтө пайдалуу, керектүү нерсе. Эгерде биз ушуну албетте күндөн алабыз D витамини, ал жетиштүү болбой калышы мүмкүн, ошондуктан анын синтетикалык түрүн дагы алып колдонсоңуздар абдан жакшы болот. Андан ары бул тууралуу айтканмын, куркума тууралуу видео чыгарган атайын. Чындыгында куркуманын пайдасы ушунчалык зор, ал дээрлик бардык органдарыбызга пайдасын тийгизет, оорулардын алдын алат, жада калса бооруңузга дагы пайдасы бар болуп, анын ичинен дагы жакшылап анда топтолуп калган токсиндерди чыгарууга пайдасы зор. Тамак сиңирүүгө дагы пайдасы зор. Антиоксиданттык кызматы бар, радикалдарды, эркин радикалдарды биздин организмибизде жүргөн жок кылат. Кыскасы, пайдасы ушунчалык көп. Ошол катары ушул биздеги вазомоторный ринит оорусуна пайдасы бар. Эми ушул ооруда кантип колдонуш керек? Анда бир кашык чай кашык куркуманы аласыз дагы, аны бир стакан кайнак сууга салып, ошол бир кашык куркуманын 4-тен 1-чилик туз кошуп туруп, аралаштырып, аны менен мурдуңузду чайкап турушуңуз керек тешиктерин. Ошол убакта сизге абдан жакшы пайдасы тиет. Мисалы, бир күндө бир стакан менен чайкасаңыз, кийинки күн деле ошончолуп чайкап турсаңыз, абдан жакшы болот. Ал эми башка органдарыбызга пайдасы тийиш үчүн, бүтүндөй денебиз жакшы болуш үчүн аны чай катары ичип турсаңыз дагы жакшы болот. Индияда бул өсүмдүктү дээрлик бардык тамактарга кошушат. Андыктан сиз дагы айрым тамактарга дагы кошуп колдонсоңуз, сиз үчүн бул абдан жакшы жетишкендик болот. Андан ары имбирден чай кылып ичсеңиз дагы жакшы болот. Имбирди өзүңүздөр жакшы билесиздер, бул иммунитетти бекемдей турган каражаттардын бири болуп эсептелинет. Бактерицидный эффектиси бар. Бактерицидный деген бул микробторду жок кылуу жана дагы башка кызматтары дагы толтура. Андыктан андан чай кылып ичип турсаңыз, сиздин мурдуңузга дагы мунун пайдасы тийбей койбойт. Андан ары калемпир. Калемпирде капсицин деген зат бар. Ал болсо ошол пайда болгон зыяндуу суюктуктардан арылууга жакшы жардам берет. Андан ары айта берсем, балдын дагы, лимондун дагы пайдасы өтө чоң экенин жакшы билесиздер. Микроэлементтерге бай, лимон айрыкча С витаминине бай. Ошондуктан лимонго балды аралаштырып, аны дагы колдонуп турсаңыз абдан жакшы болот. Жеп, ичип койсоңуз дагы жакшы болот. Аз болсо дагы муну колдонуп турсаңыз жакшы. Андан ары алма уксусун колдонуу керек. Алма уксусун бир кашык алма уксусуна 6%. Бир стакан сууга аралаштырып туруп, ошону күнүнө бир жолдан ичип турсаңыз, бул сиз үчүн өтө чоң жетишкендик болот. Андан ары сарымсак. Сарымсак дагы куркума сыяктуу, имбир сыяктуу биз үчүн өтө пайдалуу болгон өсүмдүк. Андыктан аны дагы сөзсүз түрдө колдонуңуз. Жеп турсаңыз жакшы болот, чай кылып ичсеңиз дагы жакшы болот. Бул кан басымы жогоруларга 3 ай аралыгында күнүнө 1-2 жолдон чай кылып ичип турса, сарымсактан анын ошол кан басымын нормага келтиришине ушундай илимий изилдөөлөрдө тастыкталган. Бооруга абдан пайдалуу, зыяндуу болгон токсиндерди жок кылуучу эффектиси бар. Андан ары дагы айта бере турган болсом, балык. Балык бул омега 3 майына бай болгон негизги азык болуп эсептелинет. Андыктан жумасына бир жолу болсо дагы үй бүлөңүз менен балык жеп турсаңыздар сиздер үчүн өтө жакшы болот. Андан ары суу. Сууну эң кеминде күнүнө 1 литр суунун өзүн, таза суунун өзүн, чай эмес, кофе эмес, тамак аштагы суюктук эмес, суунун өзүн 1 литрден ичип турсаңыз деле сиз үчүн өтө жакшы жетишкендик болот. Андыктан аны бир аз жылытып, өтө ысык дагы кылып эмес, иче бересиз, отуруп ичиш керек сууну жана бисмилла деген сөздү айтып койсоңуздар сиздер үчүн өтө жакшы болот. Анткени бул сөз айтылбай бизге кирген бардык нерсеге шайтан шерик болот. Андыктан ушул сөздү айтып туруп андан кийин колдонуңуз. Витамин D айтып өттүм, ого кошумча башка витаминдер дагы керек. Ошол катары А витамини дагы ошол мурундагы көйгөйгө өзүнүн пайдасын абдан жакшы тийгизет. А витамини тууралуу өтө көп нерселерди айтса болот, бирок
Мунун дагы ушул мурунга дагы пайдасы бар экендиги тастыкталгандыктан ушул көйгөйдө бул витаминди дагы комплекс кошуп, D витамини кошуп, С витамини кошуп колдонсоңуздар абдан жакшы болот. Андан ары биз мусулмандар өзүбүздө көптөгөн көйгөйлөрдү ошол Кудай Таалага кайрылуу аркылуу эле чечип алабыз. Ал эми ошого кайрылыштан мурда дары алган учурда дагы өтө көп зыяндардан кутулабыз. Ошол катары ушул вазометердин ринитурусунун дагы ийип кетүүгө жардам берет. Анткени күнүнө 5 жолу 3 маал, эч кур дегенде 3-4 маал дары алганда мурдубузду 3 жолдон чайкаганда гигиеналык жактан өтө сонун болуп, мурдубуз таза болуп калат. Андыктан ушул нерсеге дагы көңүл буруп коюңуздар. Дагы айта бере турган болсом, капли медициналык жактан бири гана ушул дарыны кошуп өтөм. Атривин деген ушул чача турган нерсе мурунга. Мунун пайдасы ошол мурундагы жабыркаган кан тамырларды ичкертип, оорудан айыгып кетүүгө жардам берет. Бирок 10 күндөн ашык колдонууга болбойт. Жана дагы дарыгердин сунушуна колдонсоңуздар абдан жакшы болот. Жана дагы айта турган болсом, жөнөкөй эле гигиена ар дайым суук убакытта жана дагы жаз, күз айларында дагы баш кийим менен жүрө турган болсок, мурундун бүтүшү бир кыйла жеңил болот. Муну өзүңүздөр деле билсеңиздер керек. Андыктан ушул нерсеге дагы көңүл буруп коюңуздар. Жана ошондой эле башты жуугандан кийин сөзсүз түрдө фен менен чачты кургатыш керек. Анткени бул дагы шамалдап калууга, ошонун натыйжасында мурунду дагы жабыркашына алып келиши мүмкүн. Андыктан ар дайым башты кургак алып жүрүү керек. Жана дагы ошо катары бутту дагы жылуу кармасаңыздар мурунуңуздарда көйгөй болбошу мүмкүн. Андыктан бутту жылуу кармаңыздар, башты жылуу кармаңыздар, бүтүн денеңиздерди иша кылып эч кандай суук өткөрө койбосоңуздар көптөгөн көйгөйлөр болбойт. Ошо катары мурун менен болгон көйгөй дагы болбойт. Эми дагы бир сунушту айтып өтөм. Ал болсо самомассаж деп аталат. Өзүңүздү өзүңүз массаж кылышыңыз керек. Аны болсо кандай аткарабыз, сиздерге көрсөтүп берем. 3-4 түрдүү массажды жасайсыздар. Аны ар бирин 36 жолдон. Мисалы, биринчи мындай кылыш керек. Мындай кылып айлантасыз. Ушул нерсени 36 жолу аткарып турган болсоңуз, ушул көйгөйгө бир топ жардам берет. Бир жолу аткарып көргөндө эле өзүңүз байкасаңыз керек. Андан кийин ушундай кылып дагы 36 жолу аткарасыз. Ушундай кылып аткарсаңыз, бул дагы сиздерге абдан жакшы жардам берет. Андан соң бул эки бармакты сөймөй менен ортоңку колду келтирип туруп, ушундай кылып кулагыңызга массаж кыласыз. Муну дагы 36 жолу аткарасыз. Ушул массаждарды дагы күнүнө бир жолу болсо дагы аткарып турсаңыздар мурунуңуздарга дагы пайдасы бар албетте. Андан сырткары нерв ооруларынан дагы айыгып калышыңыз толук ыктымал көптөгөн. Андыктан аткарыңыздар. Ушуга чейин айткан баардык нерселерге албетте баарын аткаруу кыйын, арасынан өзүңүзгө ыңгайлуу болгондорун аткарсаңыздар абдан жакшы болот. Жана сизде пайда болгон, зыяндуу болгон ошол шилекей зыяндуу болгон слиз, орусча слиз, кыргызча шилекей десек бул ооздон бөлүнүп чыккан нерсе болуп калгандыктан ал туура болбой калып атат. Мурундан пайда болгон зыяндуу, мурундун бул жерчелинде пайда болгон зыяндуу шилекей деп кое берелинчи, ошол нерседен толук арылгыңыз келсе ушул нерселерди аз болсо дагы аткара бериңиз. Жана сураныч, биринчи жолу көрүп жаткан болсоңуз катталып коюңуздар. Бул ошол каналдын өнүгүшүнө жана кийинкиде дагы көрүшүңүздөргө ушул видеону сиздерге пайда болуп калышына түрткү болот. Азырча ушул.